Мамлекеттик жана коомдук ишмер, сынчы адабиятчы Абдыганы Эркебаевдин Барбол адабият аталышындагы жаңы китеби жарык көрдү. Сыясы курга элек эмгектин бет ачары улуттук китепканада өтүп, адабият өкүлдөрүнүн сынына коюлду. Өзү студент кезинде эле адабий илимий чөйрөсүндө тез тааныган ысым болгон. Анан кийин тез батырларлашып, доор тез өзгөрүп, ошол саясат, ошол демократия кыргыз коомуна Абдыган Эркебаев тап келди. Тез эле министр болду, вице-премьер болду, депутат болду, губернатор болду, анан кийин спикер болду. 2 жыл мурун 8 том, орусча 2 том кошкондо 10 томдук китеби чыкты. Бул кыргыз илим үчүн да, филология, адабияттануу, жалпы эле кыргыз руханиятын чоң эмгек. Анда Касым Тыныстановго чейинки биздин заманчылардан баштап бүгүнкү 30 жаштагы жаш акындарга чейин талдоо бар да. Бул чоң галерея. Анын ичинде өнөрдөгү адамдар, адабияттагы адамдар, саясаттагы адамдарга болгон портреттер бар. Биз Абдыган Эркебаевден кыргыз тилин туура пайдаланууну, маданиятты сын айтууну жана жеке кызыкчылыктан мамлекеттик кызыкчылыкты бийик койгонду үйрөнүшүбүз керек. Ал эми автордун айтымында бул китеп эгемендик жылдарында кыргыз адабияты кандай өзгөрүүгө душар болду, эмнени жоготтук, эмнелер жазылып жатат деген сыяктуу суроолордун жообун өзүнө камтырын айтты. Негизги басымды мен албетте поэзия менен кара сөзгө, айрыкча тарыхый романдарга көп токтолдум. Анан жакшы жагын жакшы деп, кемчил жагын кемчил деп ачык айтып, бирок мындай ак пейил менен көтөрүнкү маанада жазылды. Ошон үчүн аты дагы Барбол адабият деп. Бул эссе сыңары, бул академиялык изилдөө эмес, жалаңына чукулай берген сын дагы эмес, ортосун кармап, ушундай кыйын мезгилде дагы ар кандай шарттарга карабастан адабият бар, өнүгүп атат деп мен ушул кесиптештеримди, акын жазуучуларды колдоп коеюн деген ниетте жазылды эле. Бул китептин бет ачары адабияттагы чоң майрам экендигин жана автордун жазган чыгармалары эмгектери кесиптештерине жана шакирттерине үлгү болуп саналарын кесиптештери баса белгилешти. Абдыган Эркебаевдин басып өткөн жолу бир кыргыз адабиятынын басып өткөн жолу деп эсептейм менчи. Ал киши кайсыл гана иштештебесин, кайсыл жерде жүрбөсүн майын чыгарып, элдин батасын алып, бийликтин эң чокусуна барды. Адабияттын да эң чокусунда жүрдү. Анткени ошол саясат менен адабиятты бириктирген бул кыргыз интеллигенциянын ичинде ушул абкемдин аброю өтө залкар деп айтсак болот. Залкар деп айтсак болот. Абдыган Эркебаевич толук түрдө артына кылчайып караса, толук түрдө кыргыз элине бүт өмүрүн ардаган киши да. Менимче кыргыз эли Абдыган Эркебаевичке кыргыз эл баатыры деген наамды берсе, мен ушунчалык ыраазы болот элем. Бүтүндөй эл ыраазы болмок. Бул биринчи кезекте элге кылган кызматка берилген баа, элге адабиятка ак тилинен кызматка берилген баа деп эсептейм да. Абдыган Эркебаевдин эмгек жолу элге тээ Кыргызстан маданияты гезитинде чыккан макалаларынан бери белгилүү, бул жаңы туындусу да элдин калың катмарына жетип, түрлүү ой пикир жаратары талашсыз.